Кыргызстандык туугандарым, досторум, ойгонгула. Жаман жаңылык айтып кетейин дедим сиздерге. Жакында эле, бир ай мурун Инстаграмдан көрүп калдым. Болду да. Коюң, ака, пиар кылып коюң, ака. Энең көтү заебал, блядь. Ошту түндүк түштүктү бөлгөн ушул шакал. Шакал. Ошону көрүп кантип турасың чыдабай, э? Ойгонбойсуңар кыргыз патриот болом десеңер. Мен Зарылбек рекорд айтып аткандан кийин. Өткөндө эмне? Бирибизди колдойлу, бөлүнбөйлү, ош чүй деп антпей эле концертин токтоткула. Негизи Ысык Ата районунан жакшы инсандар чыкпайт дейт. Тишиңе чоң кара таш уктуңбу, өзүңдү билип алчы, эй. Өзбек досторго кошулуп кеттим нары. Чыкпай окшойт дейт. Жалаң Кудайдан жоо качкандар го дейт. Кудайдан жоо качпай эле, сен эмне, Кудайдан ашып кеттиң беле? Кудайга барырсың, жооп беребиз. Ар бир караңгы дүйнөгө барганда, тиги дүйнөгө барганда. Ошону билип жүргөнүң, көзүң чоң ачып. Мынакей, могу Сылыман деген жигит экен, элди экиге бөлгөн, өзүбүздүн ичибизден душман чыккан ушуга окшогон шакал ит. Ушул шакалдын сүйлөгөн сөзүн угуп, мен да зээнимге кейип, чын айтканда, уктай албай атам. Кимде ким ушу шакалдын мойнун толгоп жулуп салса, аздык кылат. Элди экиге бөлгөн ушундай болгон шакал, кимде ким ушунун мойнун толгоп жулса, мен аябай кубанат элем. Могу шакалды, Делай пиар, ака. могу шакалды да. Коюң, ака, пиар кылып коюң, ака. Энең көтү заебал, блядь. Ошту түндүк түштүктү бөлгөн ушул шакал. Шакал. Ассалому алейкум, кандайсыздар, байкелер, жакшыбы, байкелер, эжелер, жалпы ушул группанын жамааты. Негизи бул бала менен сүйлөштүм мен жана, Инстаграмдан байланышып сүйлөшүп. Бул өзүн күнөөлүү деп сезбейт экен, тескерисинче эл жана ушуну элге алып чыгып аткан бизди күнөөлүү деп сезет экен. Өзүнүн мунун ою туура эле экен. Бул Казакстанда жүрөт экен, ошон үчүн бул мынтип айтат да: эгерде мен Америка жакта болгондо, вообще эле мындан да жаман кылмакмын, негизи ошондой эле менин оюм туура деген мааниде айтты. Анан муну негизи Инстаграмдан баары мындай групповой жалоба кылса, өз жакта айткан байкелерибиз айткандай, жалоба ыргытса, Инстаграмдын үстүндө пожаловаться на аккаунт, анан высказывание агрессивный, жанагындай чтоб негативный бир неме деген бөлүктөр бар, межнациональный, тиги бу деген ушундай разделдер бар. Ошолордон басса, аккаунтту блокировать этет да, ошентип эле салыш керек экен. Бунун ою боюнча, бул туура кылып атам деп ойлойт экен да. Туугандар, көрүп турганыңардай, бул СДМанын почтасы. Буга кантип пожаловать этсе болот? Эгер чындыгында сиздер да ушинтип бизге окшоп таштасаңыздар, туугандар, буюрса, жабылып кетет. Моуну көрүп турасыңар, пожаловать деп турат. Ошого киресиңер дагы, это спам, ушуну бир басасыңар, все, уже сизден уже жабылып кетти болот, туугандар. Вот ушу менен ал жигиттин Инстаграмы жабылат, все, экинчи видео тарта албайт, сүрөт тартып отура берет. Жолукканча, досторум, э. Болду, күтөм жаңылыгыңарды, жакшы жаңылыгыңарды.